атасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып жедим. Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз. Жер суу боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. Беш жолу сурадым. Мен, урматтуу Камчы Кыдыршаевич, биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, Кемпир-Абад боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени бышырып жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мен эл шайлаган, 11,5 миң эл. Кандай шайланганымы элдин баардыгы билет. Бышырып жегиле, сиз эмне, кекиликсизби? Рахмат, болду. Айтышпагыла, айтышпагыла, Камчы. Айтышпаңыздар, отура бериңиз. Камчыбек Кыдыршаевич, эми бул жерде бир аз элди сыйлап, жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып жедим. Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз Жер болуп суу атат. боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. Беш жолу сурадыңыз, беш жолу жооп Мен бердим. кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет. Сиздин кандай экениңизди, ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет сизди. Жакшы Дагы билет. жакшы, сизди дагы жакшы Вот билет. именно, мени жакшы билет. Ошон үчүн мен ушул жерде турамын. Болду. Убакыт көрсөтүп, эмнени көрсөтөт? Эмне коркутасың мени убакыт? Болду, токтоткула, сөз жок. Эмне убакыт Бүттү. көрсөтөт экен? Камчыбек Кыдыршаевич. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула, токтоткула сөздү. Отуруңуздар, отуруңуздар, депутаттар. Каршы бар 83, катталуу 83. Экинчи окууда кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, аталган долбоорун үчүнчү окууда добушка коем. Добуш бериңиздер.